Selamun aleyküm, sevgili öğrencilerim. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu ne, ne kadar? Sosyal hayat Türkçesi. Market, manav, mağaza. Biz bu 3M ile başlayan sosyal hayatımızla ilgili 3 bölümde kullanılan kelimeleri öğreneceğiz. Yani gramer değil, sosyal hayat Türkçesini öğreneceğiz. Market. Biz marketten neleri alırız? Yiyecekler, ekmek, çikolata, içecekler, su ve kola ve benzeri, temizlik malzemeleri, sabun, şampuan, deterjan vesaire. Manav. Meyveler, elma, armut, şeftali, sebzeler, patates, soğan vesaire. Mağaza, giyim mağazaları, ceket, pantolon, gömlek, beyaz eşya mağazaları, televizyon, çamaşır makinesi vesaire. Урматтуу окуучулар, бүгүн биз силер менен түрк тилинен коомдук жашоого байланыштуу түркчө сөздөрдү үйрөнөбүз. Булардан биз үч бөлүмдү мисал кылып алалы. Маркет, manav, mağaza. Маркет бизде дагы маркет деп айтылат. Manav — мөмө жемиш сатылган жер. Mağaza — магазиндер, ар түрдүү магазиндер бар. Evet arkadaşlar, bu üç yerde en çok kullanılan şey nedir? Elbette ki para. Para madeni para ve kağıt para болуп экиге бөлүнөт. Акча тыйындар, монеткалар жана кагаз акчалар болуп экиге бөлүнөт. Монетка, тыйындар, түрк парасы, түрк лирасы. Түрк лирасында madeni paralar 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş ve 5 kuruştur. Kağıt paralar ise 5 lira, 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira, 200 lira. Evet arkadaşlar, para kelimesini öğrendikten sonra biz bir şeyleri satın almak için kaç para, kaç lira, ne kadar sorusunu öğrenmemiz lazım. Kaç para? Канча акча, канча турат, баасы канча? 50 kuruş. Kaç lira? Канча лира? Канча сом деген сыяктуу. Kaç lira? 100 TL. Ne kadar? 10 lira. Evet arkadaşlar, şimdi biz ölçüleri öğrenmemiz gerekir. Patatesi satın alırken nasıl sorarız? 3 kilo patates istiyorum. Kaç kilo? 2 kilo elma, 1 kilo peynir. Kaç litre? 2 litre süt, 3 litre ayran. Arkadaşlar, sıvı şeyleri litre ile ölçeriz. Süt, ayran, şalgam suyu, meyve suyu, kefir vesaire sıvı şeyleri biz litre ile ölçeriz. Öğrenelim. Kilo, kilogram. Kg olarak da kısaltılır. Gram, gr. Litre, L harfiyle. İkiden biri, yarısı, yarım. 1,05, 1,5. Yarım kilo elma diyebiliriz. 1,5 litre ayran, süt veya meyve suyu. Bunları biliyor musunuz? Arkadaşlar, biz ölçüleri kilo ve litre ile öğrendik. Урматтуу окуучулар, биз өлчөгөндө катуу нерселерди кило, килограмм менен жана суюк нерселерди литре, литр менен өлчөгөндү үйрөндүк. Эми башка өлчөөнүн жолдорун, сөздөрүн да үйрөнөлү. Бир кангал сужук, бир демет майданоз, эки дилим экмек, бир салкым үзүм. Демет не демек? Байлам, боо, бир боо майданоз. Майданоз деген бул укроп, петрушка сөздөр, көк чөп сөздөр. Эки дилим экмек, эки тилим нан. Бир салкым үзүм, бир сабак жүзүм. Бир калып пейнир, үч адет юмурта, бир абыч фындык, бир пакет макарна. Evet, öğrenelim. Бир шише сүт, бир куту кола, бир тутам туз, бир букет чичек. Şimdi arkadaşlar, bizim öğrenmemiz gereken kalıp ifadeler. Mağazada ya da manavda ya da markette biz ilk önce gelince merhaba deriz. Yani gelen de orada olan da merhaba diye selamlaşır. İyi günler, kolay gelsin, hayırlı işler deriz. Hoş geldiniz derler, buyurun derler. İkinci olarak kaç para, kaç lira, ne kadar diye sorarız. Bir kilo elma kaç lira? Yarım kilo limon kaç para? Ya da elmanın kilosu kaç TL? Limonun kilosu kaça? Sonunda da borcum ne kadar? Bu kalıp ifadeleri öğrenmemiz gerekiyor. Para üstü. 1 kilo elma 6 TL. Biz 10 TL verince 6 TL'yi alır elma için. 4 TL'mizi tekrar geri verir. Bu bizim paramızın üstüdür. Teşekkürler. Hoşça kalın. İyi günler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Yine bekleriz. Görüşmek üzere. Bu kalıp ifadeleri öğrenmemiz, ezberlememiz gerekir arkadaşlar. Урматтуу окуучулар, биз магазинге же мөмө-жемиш сатып алуу үчүн киргенде колдоно турган сөздөр, сүйлөмдөр. Биз буларды жаттайлы. Yine bekleriz, дагы күтөбүз, дагы келиңиз, görüşmek üzere, көрүшкөнчө. Şimdi arkadaşlar pratik yapalım. Bu alıştırmayı tamamlayalım. Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Filiz, bu bir hanımın adı. Manav, мөмө-жемиш саткан киши. Filiz деген bir аял манавга мөмө-жемиш сатып алуу үчүн келди. Диалогту толуктагыла. Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Bir kilo patates ne kadar? Баасын айтабыз. Бул жерде силер толуктагыла. Эми текшергиле. Контроль edelim. Текшерген болсоңор, дептериңерге жазып, текшерип алгыла. Kaç kilosunuz? Сиздин салмагыңыз канча? Ben 130 kiloyum. Ben 85 kiloyum. Siz kaç kilosunuz? Ben 50 kiloyum. Babam mesela 70 kilo. Annem 60 kilo. Kardeşim 55 kilo. Arkadaşım 57 kilo. Siz bunları kendiniz yazınız. Kaç metre, kaç kilometre? Kumaş, ip, perde için metre kullanırız. Yol için kilometre kullanırız. Boyunuz kaç? Boyum 1,75. 2 metre kumaş, 30 santimetrelik cetvel, Ankara İstanbul arası 450 kilometre. Giyim mağazada kaç beden giyiyorsunuz? 38 beden giyiyorum. Siz kaç beden giyiyorsunuz? Урматтуу окуучулар, "Kaç beden giyiyorsunuz?" деген суроо сиздин кийимиңиздин размери канча? Ödev. Marketten ne almak istiyorsunuz? Bunları tamamlayınız. Resimdeki yiyecekleri yazacaksınız. Dersi anladıysanız ödevleri yapınız. Sorularınız varsa sorunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.